Assalamu alaikum, hurmatlu test kardın körüçleri, jana Moskvadagı emgekten jürgen mekendeştir. Salamastar mı? Kutmandu keçiñizler menen jalpıñızdarga. Hurmatlu mekendeştir, bugün biz ayabay sonun jerge keldik. Moskva şarı metro, Lyublino metro keldik. Bişkek City degen çayxanağa keldik. Ayabay kerimette pay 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 pay. Bu çayxanada tuğandar ayabay özgöçöliktir ayabay köp eken. Nege degen aytayım sizlerge? Taksiz bir tuğandarga çayı menen nanı beker eken. Bizim test kardı körüp kelgenlerge kampotu bekerken. Karasandar ya vay vay sonunda. Bulcakta parkovkalar varken. Kuday buyursa yakın günlerde bir tüpü atken. Maşınlığa 100-150 maşınlığa parkovka bekerken. Kengiri. Bulcakta yan parkovka. Azı buyursa ekranlarla ağız tavaya bizimle çoğup alınızlar. İçkereye kilip sizlerge daha toluğurak malumat biraz. Basınızlar anda. Buna Ecek'e özü daha tosu aldı bizde. Assalamu aleyküm Ecek. Kandayız? Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Hoş geldik. Hoş geldinizler, giriğinizler. Çakınanızga assalamu aleyküm. Jalpı Moskva şaharında emgektenip jatkan tuğandar. Oşunda ele bizim Çakına Bişkek City'nin süyüktüü gösteleri. Mınakey özüñizder körgöndöy bizim Çakına Bişkek City'nin dagı jaңы bir toçkası açıldı. Bugün mınakey bizge Tez Kabar YouTube kanalının konuktu. Ooba. Anda mese men sizlerge içi boyunca polni tanıştırıp ötsem. Anda basıñızlar tuğandar, alıstabañızlar. Kelin, basıñızlar. Ой, керемет, аябай сонунда. Каягынан баштайлы эже? Мынакей ошол бизде негизинен чайканабыз 2 этаж. Биринчи этажы ушундай посадочный местолор бар. Келип чай ичип кеткенге удобный. Ал эми экинчи этажыбызда болсо жалаң 22 кабинабыз бар. 15-20. Ооба, 15 адамдык, 20 адамдык, ар кандай адамдын көлөмүнө жараша кабинкаларыбыз бар. Андан тышкары намаз окуган байкелерге намазкана, негизинен бардык удобстволорубуз бар. Түзүлгөн экен да баарына. Ооба, биринчи этажыбыз ушул, мынакей өзүңүздөр көргөндөй сонун. Эгер закрытый десем, ондай шторкалар менен месталарыбыз бар. Ал эми бул жакта болсо тест атын деп коет. Эгер кимде ким такси байкелердин или бирөө келип убактысы ченелүү болсо келип өзү заказ берип алып отуруп чай ичип кеткенге да мүмкүнчүлүк бар. Андан тышкары ошол самообслуживание, официанттардын обслуживаниясы бардыгы түзүлгөн. Бул биринчи этаж мынакей өзүңүздөр көрүп жаткандай кухнябыз открытый. Бардык тамактар халял жасалат. Ал жагынан эч ойлонбосоңуздар болот. Өзүңүздөр көрүп тургандай бардыгы ушундай сонун. Өзүңүздөрдүн көз алдыңыздарда тамактар жасалат, даярдалат. Сомнениясыз жеп кетсеңиздер болот. Тамактар бардыгы сертификаттары бар, халял. Ал эми экинчи этажды көрсөтсөм, экинчи этажында кабинкаларыбыз бар. Азыр. Бул жердин туугандар өзгөчөлүгү, мына карасаңдар, поварлар тамактарды жасайт экен, силер карап отурат экенсиздер да, аябай чоңун экен. Бул жакка келсеңиздер, кааласаңдар отуруп алып, ачык асман кафеде отурсаңдар болот экен, кааласаңдар экинчи этажга көтөрүлүп, ошол жакта дагы кабинкаларда отурсаңдар болот экен. Мына кабинкаларды бир аз чагылдырып көргөзүп коелу. Бул жакта кабинкаларыбыз мондай шторкасы менен бул жакта баягы 2-дөн 3-дөн отурат экен да. Ооба, 4-5 адамга, 6 адамга. Аябай ыңгайлуу экен, аябай сонун экен, карасаңыздар. Бул жакта дагы, бул жакта азатканалар экен. Стакан сарганда. Аябай сонун. Бул жака Куран коюп коюптур. Аябай сонун. Анда ички авралар аябай сонун, таза, заманбап экен, бүт стойкалар кылынган экен. Эми экинчи этажга чыгып ошол жактан дагы көрөйлү да, буюрса. Анда экинчи этажга чыгайлы. Аха, бул жакта эси деле бир көрсөтүп өтсөңүздөр болот. Өзүбүздүн национальный тамактардын баардыгы бар. Беш бармак, плов, манты, чебрек, казан кебап, курдак, ачуу эт тамактардын баардык түрлөрү бар. Мынакей өзүңөр бир көрүңүздөр, чтобы элдер да көрүп алсын кайсы тамактар бар экенин көрсөтсөңүз болот. И андан тышкары бизде сонун акция. Жалпы Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештерибиз үчүн биздикилер негизинен козу грилди аябай жакшы көрөт. Козу гриль көп жерде жасай бербейт негизинен чайканаларда. Бизде козу грилге акция. Эгер кимде ким козу гриль заказ берсе, козу грилдин килограммына жараша ичинде шорпосу менен плофу бесплатно кошуп берилет. Ооба. Козу грилди минимальный 5 килограммдан баштап заказ алабыз. Эси 5-6 адам келип заказ берсе дагы болот козу грилде. Андан тышкары аштарыбыз баарысы бар, как башка чайканалар сыяктуу. Аштын килограммы 2200 ичинде 2 шакарап, 2 наны, 2 чайы, 2 ачуу суусу, анын үстүнө чучуктары менен чыгарып беребиз. Аябай сонун, келип жеп кетсеңиздер болот. Мактаганда эмес, негизинен кыргызда бир сөз бар, ооба, миң уккандан бир көргөн жакшы дейт го. Ошол үчүн келип заказ берип жеп кетиңиздер. Бузак тамактар бир чагылдырып коюңуздар. Ооба, ушул сүрөттөгүдөй тамактар. Ооба, сүрөттөгүдөй. Беш бармак, лагман, жарин лагман, самса, манты, пельмень,
Özümüzün kırgızda tamaklarının barısı var. Oho, kırgızda. Şaşlıktın türleri dağı var, tabak. Şaşlık, bardığı var eken de, kısaca etken de. Nake uşunday porlarız bardığı, açı kuhne. Kuhnes açı eken, kuhnen de çakıldığı kırgız kuhnu ne. Porlar işte kıvat atında, maşallah ne. Barlık tamaklar, sveji cesalat, asobine zakazına yağış, başka tamaklar, gaysi matar gelse, sveji cesap veriyoruz. Anda ikinci dışı kaçı kaylan da, birinci dışı kördük. Burcakta borsoktor var. Neke? А, борсоктор менен тосулат экен мына кесеңдер. Охо, сон. Борсоктор канчадан булат? Борсоктордун килограммы 400'ден. 400'ден? Ооба, жарым килограмм алса деле болот. Шириндиктер бар, а? Шириндиктер бар бул жакта. И силерге айтып кете турган нерсе, эси кимде ким бизде туулган күн өткөзө турган болсо, туулган күн эсине чайхананын атынан бесплатно торт подарка кылынат. Анан тышкары отурган кабинаңыздардын жасалгасы тоже чайхананын атынан бесплатно жасап беребиз. Керемет. Ооба, турецкий пахлаваларыбыз бар. Түрктөр өздөрү жасап алып келип беришет, аябай даамдуу. Аябай сонун. Домашний медовиктер, торттор негизи сладкийлердин бардык түрлөрү бар. Соктор бар экен бул жерде? Ооба, бул жерде ошо домашний компоттарыбыз бар. Аябай сонун. Главный Pepsi Cola жокпу? А, Pepsi Cola'лар деле бар. Кеткен. Экинчи этажга чыгайын да, иншаалла. Канча кабина бар дедиңиз? 22 кабинабыз бар. Ойбой, 22 кабина, а? Толгон күндөр болобу? Толгон күндөр, ооба. Толгон күндөр болобу кабиналар? Ооба, толгон күндөр болду. Азыр жаңы ачылганыбызга карабай эл аябай көп. Бул жакта дагы бар, бул жакта дагы бар. Азыркы учурда кабинкалар бардыгы занят. А суббота, воскресенье күнү негизинен өзүбүздүкүлөр бардыгы ошол күнү выходной алган үчүн ошол күнү адамда көп көбүрөөк болот негизинен. Эгер суббота, воскресенье күнү кимге кабина керек болсо, зарение чалып 1-2 күн алдын брон кылып койсо болот. 1 күн мурун дагы болот. Ооба, 1 күн алдында брон кылып койсо болот. Мынакей, бул жакта кабинкаларыбыз 15, 16, 18 адамга чейин отурса болот. Кирип бир чагылдырып чыгып кетсеңиз. Болду, аябай сонун машина. Керемет. Керемет. Ооо. Мынакей, кабиналар азыр. Бул жасалган кабиналар экен да? Ооба, азыр. Сонун, сонун, сонун. Азыр. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Жаксыздарбы? Ал жакта алгандар бар экен. А, бул жакка туулган күн болчу, тиги шарлар делип жасаган элек азыр түшүп кетти. Кээде бул жактын абойлору кармабай калат го, ооба. Түшүп кетир, атак жасап коёт. Ооба. Мынакей бул жактагы ошо 18 17 адам. Оо, аябай сонун экен. Эже эми бул жакка келин кичине маалымат берели. Кабинкалар аябай сонун экен, а? Бул жакка канчадан болот? Бул жака ошо 18 иногда 20 адам көбөйүп кетсе 20 адам отурат, өзү ошо 18 16 адам кийин кирип отурат. Иногда көбөйүп кетсе 20 адамга чейин батып кете берет. Ооба. Мынакей чоң кабиналарыбыз ушундай 5 и тияктуу дагы бир чоң кабина бар, 6 чоң кабина, калган кабинкалар бардык кичинекей 8 10 адамга чейин отурса болот. Ооба. Бул жакта бул жакта эми пока что ремонт болуп жатат. Ооба, дааратканы болуп жатат. Атайын намаз окуган байкелер үчүн, эжелер үчүн. Ооба, дааратканы болуп жатат. 2-3 күндө бүтүп калат экен. Жана дагы өзүнүн ошо кафенин эгеси айтып кетти мага. 2-3 күндө бүтүп калат деди. Намазкана, дааратканы сонун кылып бүтөт деди. Буюрса биринчи этаждан бар экен, экинчи этаждан шарт бар экен. Аябай сонун. Карасаңдар ички ауруларды аябай сонун. Занавеска, пардалар деле. Азыр нажагын көрсөтөт. Нажагы аябай сонун экен. Кабинкалар сонун экен, а? Бүт тамактардын түрлөрү бар экен мекенчилер. Тамактардын бар түрлөрү бар, и ошол азыркы учурда тамактарга көбүнчө акция кетип жатат. Өзүм айткандай, козу кирилге плов ба, бул дагы өзү. Бул жак өзгөчө кабина ба? Өзгөчө красивый кабина. Жакшынакай. VIP кай болуп калды ошондо? Же бардык жер VIP экен, а? Ооба, негизинен бардык кабинкалардын жасалгасы жакшынакай ушундай аккуратный, таза. Өзүбүздүн Кыргызстандын пахта төшөктөрү келтирилгендейби, кеңири туруп кетсе болот Кыргызстанды сагынгандар. Анакей бул жакта моундай, бул жактагын как 3-4-5 адам келип ушундай аккуратный отуруп кетишсе болот, шторкалары менен пардан тосуп жаап койсом болот экен да. Жаап калуучулар жаап ала берет. Бул жак мынакей ошол общий экинчи этажында нарата көргөн 6 чоң кабина, калган моундар кичинекей кабинкалар. Калуучулар ушундай диванга отурса болот, шторкасы менен жаап, калуучулар ошо моундай тапчандарга отурса болот, бутту чечип дегендей. Биздикилер негизинен бутту чечип отурганды жакшы көрөт тапчанды. И бул жакта кабинкалар ушу 5-6-7 адамга, особенно негизинен семейный болуп бала чакасы менен келгендер бул жакта диванда кыйналбай ушул жакта отурса болот. Бул жакты да ооба көрүңүздөр. Бул жакта адамдар бул жагын сонун экен, э? Аябай сонун кылып турат условиялар да, карама. Ай немелер кайсаңар баягы айылдагыга окшоп немелер болот го, баягы сөрүлөр. Ооба, ошондой. Атай мындай Кыргызстан эмнеси чагылдырылган. Бул жака да бир 6-7 адам батат экен. Ооба, 6-7 адам ушул тапчандар деле семейный келип отуруп кетишсе болот.
Негизинен бул кабинкалардын размерлери бардыгы бирдей. Керемет экен, машалла. Бул жакта бар экен, мына кайсы Москва City чагылдырып турат сүрөттө? Ооба. Эми бул ар бир кабинада өзүнө экинен картинка бар, эки жагында. Олтуруп сүрөткөшкөндө атай жакшы чыксын деп ушул картинкалар элинген, үстүндө гүлдөрү менен. Чындыгында кабинкалар аябай көп экен, мында чайхана көрбөдүм Москвада жүрүпчү. Мына кеге келиңиз. Намазкана экен мына. Ооба, бул жакта намазкана бар. Жок, намазкана экен мына. Ооба. Адам бир аз көйүп кетсе, мына жерге отуруп турат кестер. Ооба, намаз окуган эжелер үчүн, байкелер үчүн аябай жакшы. Аябай жакшы. Слова болуп тура. Эжем бир жерде отуруп, же туруп маалат берейли, кайсы жерде эмне кылайлы. Таң кенен маалат берсеңиз, кичине майык кылайлы. Мекендештерге дагы кызык да. Толуураак маалымат алып берейли биз дагы. Кайда маалымат беребиз? Ушул жерде отуруп маалымат берсек болот. Ушул жерде отуруп анакен. Койуп отуруңуз. Эми мол жака кирип аласызбы? Жок, мен отурайын. Бул жак камерага карап эми маалымат бериңиз. Бул жерде неже толук адрестерин айтыңыз, андан сырткары графиктерин айтыңыз, андан сырткары доставкалар барбы жокпу, ошолор дагы кээ бир туугандарга кызык да. Ооба. Бир четтен баштап айтып бериңиз мекендештерге. Биздин адрес метро Люблино, Люблинская 60-та жайгашкан. Бул жер мурда Сыдык ата атында калып кеткен картада. Жакында өзгөрдү, Бишкек Сити деп чыгат. Картадан урсаңыз эле прямой Бишкек Сити или Люблинская баня 60 десе прям ушул чайхананын алдына алып келет. Көбү адрести табылганда кыйналып калат. Бирок андай эмес, Люблинская 60 либо Люблинская баня десе ушул жерге келет. Эң жакшысы бизде жаныбызда баня менен бильярд бар, особенно таксист байкелер үчүн. Келип тамакты заказ берип коюп, тамагы даяр болгуча кирип баняларда или бильярд ойноп отурса болот. Биздин адреске метро, если метро менен келе тургандар болсо, метро Люблинодон эмес, метро Текстиштен келсе бизге жакыныраак. Себеби адреси улица Люблинская болуп атпайбы? Текстиштин 5-чи выходунан чыгып туруп эле автобус болуп турат. 77 650 350 деген автобустар келет. 3 остановка, 3 остановкадан кийин чайхананын алдында остановка бар, ошол жерде түшүп калып, прим чайхананы кирип келсе болот. Ал эми бизде ушул таксист байкелерге жеңилдик. Негизи Москвада көбүнчө иштеп эмгектенип, чайханада көбүрөөк чай ичкен байкелер, таксист байкелер, ошол үчүн особенно таксист байкелерге чай нанды бекер кылып койгонбуз. Келип, ооба, келип кеңири тамактанып кетсе болот. Андан тышкары обед учурунда бизде комболорубуз бар. Не только таксист байкелер, бардык эле адам келип туруп, комбо деп туруп чай ичип кетсе болот. Ооба, комбо нан чайы. Первыйына ошол массаба, пельмен, ушундай суюк тамактарды нан чай менен 270 рубльга жеп кетсе болот. Ал эми второй тамакты ошо манты, оромо, пулов, девизира, лазерди нан чай менен 300 рубльга ичип кетсе болот. Бул не только таксист байкелерге, бардык адам үчүн. Келип туруп просто атыны комбо десе ушул тамактарды чыгарып беребиз. Андан тышкары эмнени айтып өтсөм, силерге парковкабыз көрдүңүздөр, парковкабыз жакшы. Ооба, парковкабыз кенен, машиналар койгонго проблема жок. И кабиналар деле бесплатно, көп жерде кабинкалар платный экен, биз андай эмес. Келип кабинабыздын времяси деле жок, 2 саатта чыккыла, 3 саатта чыккыла деген. Келип кеңири отуруп, кабинада чайлашып кетсе болот. Келиңиздер, чайхана Бишкекте азыр бизде өзүм айтып өткөндөй акция болуп жатат, особенно козу грилге заказ аябай көп. Например, селый козу грилдерди 13 килограммдан 25-30 килограммга чейин чыгарып беребиз. Ал эми негизинен көбүнчө бизде этти жакшы көрүшөт го көбү. Ошол үчүн 5-6 адам либо 3-4 адам келип деле 5 килограмм чыгарып берле дегенин 5 килограмм чыгарып койдук, минимальный заказ. 5 килограмм гриль, шорпосу, плофу менен 6500 чыгарып берип атабыз. Мындай негизи эч жерде жок, шорпо плоф кошуп бербейт. Атайын ушундай скидка кылып койдук. Келиңиздер, көрүңүздөр, мактаган эмес козу гриль, бирок аябай жакшы. Өтө сонун. Ооба. Миң уккандан бир көргөн жакшы деп деген. Ооба, миң уккандан бир көргөн жакшы, келип өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүп баа берип кетсе болот. Ночта иштейбиз бул жерде? Ооба, бул жер 24 саат. Каалаган учурда келип тамактанып кетсе болот. Чайхана Бишкек Сити өзүбүздүн мекендештер үчүн, жалпы Москва шаарында эмгектенип жаткан туугандар үчүн ар дайым ачыкпыз. Эгер чайханага келип кандайдыр бир кемчиликтер болсо, келип мага айтсаңыздар болот. Жанагындай туура түшүнөм, чтобы иш бар жерде кемчилик бар дейт, оңдогонго аракет кылабыз. Сиз администраторсуз? Ооба, мен бул жерде администратормун. Негизинен бардык эле Бишкек Ситилерде иштегенмин, почти 3 жылдан бери иштеп атам. Ооба. Бишкек Сити Москвада бир эле точка ушул жердеби? Жок, бул 3-чү, 4-чү точка. Кайсы жерде бар, айтып койсоңуз болот. Биздин точкаларыбыз Текстишикте бар, Кузьминкиде бар, анан Калужскаяда бар. Калужскаяда. Ооба. Но мен 4-чү деген да? Бул 4-чү точкабыз, ооба. Мынакей урматтуу мекендештер, бир келип даамдуу тамактардан даам татып кетиңиздер. Чындыгында бул жерде аш дейсизби, гириль дейсизби,
бардыгыны жаса берет экен, буйруса келип тамактанып кетиңиздер. Аябай сонун экен. Анан календарыбыз деле бар, эсте калуучулар болсо заказ берсе болот. Немен айтып койсоңуз, YouTube'тан эмне деп жазыш керек? YouTube'dan Gulya 6697 desem, men YouTube kanalıma katılasızlar. YouTube kanalıma katılıp, podpiska basıp, tamaktarınızı YouTube kanalına koyunca Instagram'a emes, YouTube'a girgizip duram. YouTube'a girip, kaysı tamaktar skit koltat, kaysı tamak aksi olup jatat, polnoy körüp, malumat alsanızlar bolot. Şeftin... A 6697 Gulya. Biz şeftin ruhsat sorap görüyoruz. Esli bol turan bolsa, bul jaktın YouTube kanalını şu ekranı kaldırıp koyuz. Jeb olsam şu Instagram barakçalarının janan nömerlerini kaldırıp koyuz. Tolurak dağın malumat alam deseler anda şu tömönkü nömerlerge kayrılıp, zına kılıp, kalan uakta. Ova, 24 saat. 24 saat. Malumat alsanlar bot, zakaz alışın, zarayına bir gün murun jazışın harik deyken. Şimdi değil mi? Niyet, başka kundarı bol öret. Kabinalar особенно boş болот. Субота сине күндөрү. Субота воскресенье күнү, се биздикилер өтө ошол күн адам көп болот да негизинче, ошого зарайна заказ кылса болот. Или эртең менен обедке чейинби, негизи любой времяда заказ кылыңыздар, сиздер кандай эмес сатып бериңге аракет кылам. Аракет кылат иншалла. Бул жак болсо башка точкалары көп экен го, а? Негизинен ооба, точкабыз көп. Азыркы учурда бул жерде 4 шеф поорубуз бар. Тамактардын, порсуй тамакпы, заказный тамакпы, кече жакын Ташкенттен да поорларыбыз келген. Башты аябай сонун демдеп атат, козу кел негизинен вообще сөз жок. Келип жеп кетиңиздер аябай. Бир келебиз команда алып. Өзүңүздөр да келиңиздер. Кошумча маалыматыңыз жок, а? Жок, пока что ушул кошумча маалыматты Кудайым буйрса, бир 10 күндөн кийин келсеңиз, дагы айтабыз, жаңылыктар бар алдында буйрса. А, болду. Урматтуу мекендештер, мына ушул тез кабарга лайк басып, башка мекендештер менен бөлүшүп коюңуздар. Кичпейликке лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Сөзсүз түрдө башка Москвадагы эмгектенген мекендештерге, такси туугандарга ушул кыскасы айтканда эле ушул суббота воскресенье күндөрү да келип дем алып эс алып кетиңиздер. Достор менен, коллегалар, туугандар, уруктар менен чындыгы слой аябай сонун экен. Бул жерде намаз окуу местолору бар экен. Бүт кабинкалар бар экен. Каласаңдар бекине отурат кесиздер. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, Алланын сактыгында кургандалыңыздар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум жалпыңыздарга.